Ассалому алейкум, багбандар! 22-февраль. Былтыр 3 жаштык гиластарды мына 35 сантиметрге коюп кыйыштырганбыз. Эски сорттордо, валовый сортсо, минтаповский, билбейбиз. Мына жаңы сортко скина сортун, өзүн өзү шаңдата турган сортторду кыйыштырып, мына натыйжасы: күчүрлөр толук жакшы кармаган. Мына азыр ушуларды кесип, сортторду жаңылап атабыз. Жаңы сортко өткөзүп атабыз. Мына жаңы сорттун өзүн калтырып, калганын кесип атабыз. Бул жерлерден бир даракка үч бүчүр салганбыз, үчөө тең кармаган. Ушуларды КГБ формасына айлантып, башкадан шактатып өстүрүп атабыз.